Sağa деп сизге арнаган жакшы чыгармалар дал ушул биздин таңкы пирамидалык каалында жүрдү деп айтып кетебиз. Себеби жаныңызда ар дайым коштоп жүргөн, жандап жүргөн жакшы адамдарыңыз, жакындарыңыз бар болсун дейли. Бул жакта куттуктоолор келип калган экен, жаңыртып туруп, андан кийин биз жүрүштүбүздү улантсак, саламатсыздарбы? Нарын районуна караштуу 8 март айылында Таята тайнесинин жанында жүргөн Кубанычбеков Арнастын 25 апрель туулган күнү менен куттуктайбыз. 4 жашка чыгышы менен өмүрү узун, келечеги кең, ыймандуу жигиттерден болсун деп Таятасы Кубан тайнеси токтобу жазган экен. Бардыгыңыздарга ушул үй бүлөнүн атынан жалпы келечек мыкты, кыргыздын кыран мыктысы болот деген ишенчтебиз. Биз дагы кошобу айтып кетмекчибиз. Өмүр узун болсун, узак өмүр сүрүп, кыргыздын келечегине бүткөн мыкты эр азамат болсун дейбиз. Ал эми биздин катарга жаңыдан кошулуп калган мейманыбыз бар. Тааныштаралы сиздердин дал ушул суроолоруңуздарга түз ободон жооп берет деп ишенип иште турабыз. Себеби Рамазан айы Кудайдын улуу күнүндө бир жыйынтыктап, андан кийин эми эмне болот бул экен, кандай кылабыз? Кээ бир инсандар баягы орозо кармаганда бир эки күн карыз болуп калдым, кандай кылып кармасам болот деген, айтор ушул түмөн түйшүк же ушундай бир өзүңүзгө бир суроо жалып жаткан болсо, дал ушул жерден жооп беребиз. Ал үчүн ким келди деп турсаңыз, Мутакалим коомдук фондунун жетекчиси Жамал Эжебибиз келип калды. Саламатсызбы? Саламатсыз. Таң эрте кандай башталды ороздон кийинки күн? Шүгүрлөр болсун, ошо орозодон кийин айт намазда айт болуп, айтты, аябай айттадык, буюрса жума күнү, жуманын эртеси, базар күн дегенде аябай бир сонун күндөр болду албетте. Бирок ошол орозодон кийин мындай орозонун ритмине көнүп калыптырбыз да. Шүгүрлөр Кудайга. Баягы 30 күндүк орозо кармайбыз, анан андан кийин 6 күндүк бул орозо бир жылга карманга тете деп айтып, көпчүлүк жерде баягы элдер кабардар болуп калган. Кээ бир бул 6 күндүк кандай орозо, бир жылдык кандай деп баягы түшүнбөй калган инсандар да бар экен. Ошол боюнча кеңирээк айтып берсеңиз. Албетте бул ошол 6 күндүк орозо ким Рамазан айында орозо кармаган болсо, ошол 30 күн бою толук кармап, андан кийин айт күнүн эртесинен баштап орозодон кийин Шавваль айы келет да. Ошол Шавваль айында ичинде 6 күн орозо кармаса жакшы дегенде, ошол бул жерде айтып атат, мансома шах рамадан дейт, ошол ким орозодо 30 күн орозо кармаса деп кетип атат да. Сума сома ситат аямин шахр Шавваль, андан кийин 6 күн Шавваль айында кармасын дейт. Ким аны кармаса ахаза ажры сыям болсана, ошого адамга бир жылдык орозо кармагандын согу берилет дейт. Анан бул хадис Али Аюб Ан-Насаридин айтылган, анан Абу Хурайра дагы ушул хадисти шарттаганда дагы айтып атат, ошол 30 күндү согу 10 эсе болуп ал 300 күн болуп атат, 6 күн кармаса ал 60 күн болуп атат, анан баардыгы бул бир 360 күн тегерегинде, ошон үчүн бир жылдык согуп деп атат да. Эми бул жерде эгерде ким 30 күн толук орозо кармаса деген маселе. Ошон үчүн көптөрү орозонун ичинде толук 30 күн кармай албай калса, биринчи ошол казасын тутуп берип, анан Шавваль айында 6 күндө тутуш керек да. Мисалы оору себептен, же болбосо кыз аял кишилер өздөрүнүн биологиялык жактан, же болбосо бир бала эмесип кээ бир күндөрүн кармай албай калса, ошол казаларын тутуп, андан кийин ошол 6 күндү. Анан көптөр суроо берип атат да, ошол айдын ичинде 6 күн кармайбызбы, бир күн кармап, эки күн жаап, же ошондой кылсак болобу? Тыныгуу менен кылсак болобу, же болбосо ошол суббота базар күндөрү кармасак болобу деп, жумуш эмес күндөрү деп, албетте бул силердин ыктыярыңар, бирок жакшырагы деген биринин аркасынан бири кармаган дегенде, ошо 6 күндү мындай биринин аркасынан бирин кармап койгон жакшыраак деген да. Бирок ошол казасы жоктору 30 күн толук кармагандарды биз ошого көңүл бурушубуз керек. Өзгөчө аял кишилер эгерде орозонун ичинде бир күндөрдү кармабай калсаңыздар, ошонун казасын кармайсыздар, андан кийин Шавваль айынын 6 күнүн кармайсыздар. Баягы кыргыздарда бир жакшы макал бар эмеспи, бирок мен эки ойнотуп дегенчи, ошонун аркасында ошо баягы казасын деле тургузуу ниетинде, анан ошол 6 күндүк ниетти экөөнү бир ниет кылсак болбойт экен да? Жок, эки башка маселе да. Мисалы биз каза деген бул парздан кутулуп атат да.
Бул 6 күн нафил орозо да, эки башка. Ошон үчүн биз биринчи казаны тутабыз, казадан кутулабыз, андан кийин шавалга киребиз. Эгерде эркек кишилер 30 күнүн толук кармаган болсо, же адамдар ошо 30 күнүн толук кармаган болсо, анда 6 күнүн кармап кое берет болду. Эгерде казасы болсо, анда казасынан кутулуш керек. Негизи эле бул Рамазан айы бүткөндөн кийин деген адамдардын организми көнгөндөн кийин баягы доктурлар дагы адистерде айтып келет эмеспи, диета кармагыла, диетада отургула деп, муну жебегиле, тигин жебегиле депчи. Ошонун аркасында орозо тутуп койсо кандай болот мисалы? Эми орозо бир аябай сонун нерсе да, анткени ошол бир жылда бир орозо кармашылык деле ошол 11 айдагы организмди тазалап коет да, ошол диетага ден соолугуң болсо, азыр ошол оорунун баары эмнеден болуп атат? Адамдар аябай толуп атышат. Анан ошондой бир оорулардан болуп жүрөгүн май басты, тиягын май басты, боорун май басты деп эле ооруган адамдарда эгерде ошол 30 күн орозо кармай турган болсо, буюрса ошол майлардын көбүнчөсү жээлип кетет да. Бирок ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дайыма биринчи күнү, төртүнчү күнү орозо кармачы да. Ошо биринчи күнү дайым мен биринчи күнү төрөлгөнүндө биринчи күнү орозо кармачы. Төртүнчү күнү болсо ошол төртүнчү күнү эртең жума күн деп ошол төртүнчү күнү кылып жума күнү норма. Ошон үчүн биз биринчи күнү, төртүнчү күнү дайыма орозо кармашылык ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бул сүннөтү да. Бирок пайгамбар айткан ошол бир сахаба, я Расулулла, мен өмүр бою орозо кармайм дегенде жок деген да. Сен дайыма орозо кармаба, оозуңду ачып анан болуптур 365 күн дайыма орозо кармаганга сахабага тыюу салган да. Ошон үчүн биз орозону дагы ошол күндөрдө кармашыбыз керек да. Бирок ошол биринчи, төртүнчү күнү кармашылык деле бул бир сонун, эгерде адамдын ден соолугу болсо муну кармашылыкка. Анткени сен ошол 5 күн жеген тамагыңды 2 күн аны сиңирип коет да. Өзгөчө адам баласы бир 30-40 ашкандан кийин ал мындай тамакты аябай ылгап жеп, анан ошол орозо аябай бир чоң сооп, анан экинчиси бул адам сооп алып атат, анан өзүнүн организмин дайындап атат. Анан орозону деле биз көпчүлүк учурда үчкө бөлөбүз да. Жалпы адамдар бул тамак ичкенден анан күн чыккандан күн батканга чейин тамак ичкенден анан жакындашуудан өзлөрүн тыюу салат дейбиз. Бул жалпы адамдардын орозосу да. Экинчи деңгээлде адамдар бул ошол орозодо өзлөрүн тыят да. Жаман сөз сүйлөбөйүн, өзүм сактайын, сопчулук иштерди кылайын, бирөөнүн көңүлүн оорутуп албайын деген өзлөрүн бир тарбия кылат. Анан үчүнчүдөгү бир башкача деңгээлде адамдар булар өзлөрүнүн рухун байытат да. Куран окушат, жүрөгүн тазалайт, оюн тазалайт, пикирин тазалайт, дубаларды кылат, ыйлап-ыйлап, анан иншалла Аллах ошондой адамдардын дубаларын кабыл кылат да. Ошон үчүн орозо дагы бул бир тарбия да. Адамдын ички тышкы дүйнөсүн бир эле ошол жеп ичичиликтен өзүн тыйбастан, ошонун өзүнүн алып жүргөнүн, өзүн жакшы менен азыр эле мен келатсам ошол таксист мындай чоң эле адам экен да, аксакал адам. Анан каяка десеңиз басып барайын десем, айтат сиздин аябай сабырыңыз күчтүү экен, мени 20 мүнөт күттүңүз дагы басып барайын деп атасыз дейт. Азыр жаштар баспайт дейт. Кичикей небере менен кичикей балдар бизди телефондон сөгүп атат дейт. Эмнеге келбейсиң деп кыстар дейт. Бир подъезден бияка кел десем, жок ушул подъезге келиңиз, бирде турсак экиге келиңиз деп кыйкырат дейт. Ушундай адепсиз болуп баратабыз. Жаш балдар өзгөчө аябай мындай агрессивно сөгүшөт дейт да. Анан эмне кылабыз эми, жумушубуз дейт. Анан ошон үчүн дагы биз ошол орозодо дагы өзүбүздүн адептүүлүгүбүздү көргөзүп, жаман сөздөрдү сүйлөбөй, анткени биз адамдын көңүлү да, анан жашообузду да өзүбүздү тарбиялашыбыз керек да. Жөн эле мен орозомун деп эле анан тамак ичпей коюу эмес, бул адамдын өзүнүн тарбиялай турган нерсеси да. Өзүн бир рамкага салып жүрө турган, сый урматты биле турган, бирөөнүн акысына кирбей турган, сыйлай турган бир ошондой бир бакытта биз өзүбүздүн жашообузду алып кетишибиз керек да. Анан ошол дин негизи адамдарды тарбиялайт да бул нерсеге. Анткени ошол орозо кармап атканда деле сордук ичесиң туруп, өзүңө тамак дайындайсың, ойлоносуң эмне ичсем сордукка деп, ооз ачып атканда эмне кылсам деп ойлоносуң. Анан кой орозом бузулуп калбасын, бүгүн жаман сөздөрдү сүйлөбөйт, мен орозомун деп өзүңдү кармайсың. Бул дагы болсо бир аябай сонун, адамдарга бир
бир көргөзүп аткан бир жол да. Бирок биз ошону бир эле жешликтен, ичишликтен анан аял менен эркектин жакындагандан өзүбүздү тыйбай, өзүбүздү мындай комплекстүү тарбиялашыбыз керек да. Анан жылдан жылга ошол орозого бир өзгөчө дайындашыбыз керек да. Биз ошол Шаввал айындагы орозодагы адамдарды тарбиялаганга, өзүн карманганга, анткени сахабалар ошол орозо бүткөндөн кийин 6 ай илач экенде Аллах мен кылган дуаларымды кабыл кыл, ибадаттарымды кабыл кыл. Анткени орозодо бир өзгөчө ибадаттарды кылдык да, түнү уктабай, кыямыл лайларга туруп, курандарды окуп, анан неге аны өзгөчө кылып атабыз, соо көп деп атабыз да. Ошол эле тартипти биз жашообузга да киргизишибиз керек да. Эмнеге күнүгө тахаджудка турбайбыз, эмнеге күнүгө жок дегенде 5 пара куран окубайбыз, айтпай эле коеюн, 1 пара эмес, жок дегенде 5 пара, же бир 2 пара куран окубайбыз. Азыр көп адамдар бар, аял кишилер эле жолук салынып эле жүрүшөт, бирок арабча куран окуганды үйрөнгүсү келбейт, мындай диний сабак алгысы келбейт, жөн эле мындай бир атрибутиканы аткарып атат, бир парз нерсени. Бирок ошол динди кармап калыш үчүн мындай билим алыш керек да. Ошондо адамдарда эгерде билими болсо, ал көп нерсеге умтулат дагы, анан өзүн тарбиялайт да. Ошондой эле ошол орозодо биринчи төртүнчү күнү дагы ошол орозо келгенге чейинки дайындыкты адам орозо кармап, өзүн тарбиялап, жакшы мамилелерди кылып, үй бүлөсүнө жакшы мамиле кылып, аялына, күйөөсүнө жакшы мамиле, кайненесине, кайнатасына, бир туугандарына. Бул өтө маанилүү нерсе да жашоодогу. Бир эле орозодо эмес, биз орозодо эле эстеп калабыз да, кайсы тууганыбыз бар эле кичинекей орозо битиримди берип коеюнчу же болбосо деп. Эмнеге башка убакта эстебейбиз? Ошол эле туугандар башка убакта эле жашайт да. Ошолорго кичине барып алып барып берип, колубуздан келген жардамдарды кошуналарыбыз менен жакшы мамиле кылууга, ошол эле эртең менен карап көрсөң бир болбогон нерсе менен эле адамдар урушуп атканы да. Жок, мен сабырдуу болоюнчу, орозодо сабырдуу элем го деп басып кетсе болот да, канча анын деле эртең менен эрте көңүлүн бузбай. Ошон үчүн биз адамдар ошол орозо деген бул бир эле ошол тамак тан эмес да, адам өзүн тарбиялаш керек да. Ошол тарбиялаш үчүн алар билим алыш керек. Ошол билим алууга биз өзгөчө багыт коюшубуз керек болуп атат да. Диний билим дагы, светтик билим дагы алып, ошол адам динди түшүнүш үчүн адамда светтик билим болуш керек да. Эгерде адамда светтик билим жок болсо, ал динди түшүнүшү өтө кыйын. Мүмкүн ал ошол диний атрибутикаларды кылат, анткени ага ошого үйрөткөн да. Бирок аны мындай өзү сезип, мындай дагы билим алайын, эмне себептен ушундай болду экен деп окуганга ага билим керек да, илим керек аны алып кетиш үчүн. Ошон үчүн ал экөөнү айкалыштырып, мындай динди алдыга алып кеткенге буга бир чоң мүмкүнчүлүк да. Ошонун бириси дайым ошо орозо кармоо, ошо орозодо өзүн алып жүрүү, ошол соопторду алуу. Адам баласы качан сооп алат? Ошол өзүнүн тилинен жаңылбаса, ниети жакшы болсо, жакшы амалдарды кылса, анан ошо калма кармаган орозосундагы соопторун алат да. Анткени өзгөчө орозо айда Аллах таала айтып атат, мен өзүм берем мунун орозо кармаганды. Мисалы айт намазында эле карап көрсөңүздөр, ошо площадка 40 миңден ашык адам дейт, Москвада канча адам жүрөт, бүт дүйнө кантип атат. Быйыл ошол Меккеде деле адамдар укмуш, машалла. Эми бул да болсо ошол адамдардын аябай динге суусап атканы, кызыгып атканы. Өзгөчө мен ошол күнү дагы радиого интервью берет элем, эртең менен 8:00'де жөө басып баратсам, аябай көп жаш балдар да билингадан чыгып тим эле баратат. Аябай сүйүндүм да. Анткени биз 94-жылы ошол ислам университетине келип окуп атканда мечитте жалаң кыргыздар аз эле да, башка улутта аксакалдар эле да, жаштар жок эле эсеби эле. Ошол ислам университетинин эле студенттер эле анча мынча чыкпаса, а в основном ушу кара адамдар эле жумага келгендер деле. Азыр кудайга шүгүр да, 90% жаш балдар да. Бул адамды сүйүндүрөт. Ошол демек биздин келечегибиз бар да. Бирок ошолорго биз ошол билимдин, диндин мындай бир жакшы маңызын багыт калып кете турган
аларды бир фанатизм жактан буруп, ошол мындай бир динди туура түшүнүп, билим алууга нукка салышыбыз керек да. Анткени ошол ибадатты кылуудагы бул билим да. Ошол эле мисалы умрага баратышат, ошол эле умрага баратканда эмне амалдарды кылыш керек, кантиш керек. Анткени көпчүлүгү билбей эле туристтер эле кете берет экен да. Анан ошон үчүн ошолорду да окутуп, анан кетип аткан адамдар дагы өздөрү дайынданып, мен эмнеге баратам, Аллах мен эмнеге чыгып атат, эмне амалдарды кылышым керек ошол жактан, орозодон эмнеге орозодо баратам деген өздөрүнө суроолорду берип, анан билим алып дайынданып барыш керек да. Анан ошондой эле орозо кармаганда дагы билим алып дайынданыш керек да. Анткени алымдын уктаган артыгыраак илимсизден намаз окуганын деген сыяктуу. Эмне себептен? Анткени ошол илимдүү дарат менен уктайт, туура жаттанып жатат, жатарда дубасын окуйт, Аллахтан суранып жатат. Илимсиз мүмкүн гусулу жок, мүмкүн дараты жок, намаз окуп атат, мүмкүн кыбыланы туура эмес таап алды, мүмкүн сүрөлөрдү туура эмес окуп атат, мүмкүн руку саждасында ката бар. Ошол нерсенин баарын туура кылыш үчүн буга аябай билим керек да. Анан ошол билимди адам алып, анан ошондо анан ибадаты толук болот да. Биз көпчүлүк учурда эле тиги айтты, бул айтты деп кыла беребиз, бирок өзүбүз дагы ошол критикалык ой жүгүртүп, ай эмнеге ал айтып атат, бул туура хадиспи, туура эмес хадиспи, китепти ачып окуп коеюнчу, ошо имам Муслим эмне деген, имам Бухари эмне деген, ушу кайсы аят экен. Азыр ушунчалык доступ толтура билимдерге, карап 5 мүнөт ошону салыштырып, ошон үчүн кармап аттырмын да деп өзүмдү тастыктап, ушу билимди алышым керек, мен ошон үчүн кылып атам деген өзүнө бир кандай десем тастыктап коюу өтө маанилүү болуп атат да. Азыркы учурда көпчүлүк адамдар зергишет да китеп окуганда, андан көрө тигинден сурай коеюнчу, мындан сурай коеюнчу дейт. Жок, сиздер китеп окуганды билсеңиздер, эми ойлойм Кыргызстанда 100% баары эле китеп окуганды билет, тамга таанышат. Ютубка деле жазсаңыздар ошол китептер чыгат да, туура китептер, Сахих Бухарилер, Ситтату эмелер, ошону карап салыштырып окуп, ушул болот экен, мындай экен деп койсок болот да. Анан ошол адамдардан уксаңыздар деле кайра китептен ачып, чын эле ошол аят барбы, чын эле ошол хадис барбы, бул туура хадиспи, туура эмес хадиспи, тастыкталганбы, күчсүз хадиспи деп салыштырып, анан ошону биз ишке ашырышыбыз керек да. Качан биздин жарандар ошентип салыштырып критикалык ой жүгүрткөнгө үйрөнсө, мен ойлойм алардын билими өсөт, деңгээли өсөт, ибадаттардын баары туура болот да. Биз ошол деңгээлге аракет кылышыбыз керек. Жакшы, чындыгында жакшы бир кеп кеңеште айтып атасыз. Баягы көпчүлүк инсандар биздин азыркы учурда көз карашты айткым келип турат да, ислам дининде негизинде бир өзгөчө бир багыт бар экенин, адамдар өзгөчөлөнүш керек экен дегенди бир күтө берет да. Тескерисинче бул адамдарга тең салмактуулукту алып келе турган дин экенин көбү жакшы биле беришпейт да. Баягы бирөө өйдө, бирөө ылдый болбош керек экен, баары да тең салмактуу болуш керек экен. Ошону дагы баса белгилеп, баягы эми түшүнгөн инсандар бар, диний тараптан түшүнгөндөр түшүнөт, бирок кээ бир инсандар, кээ бир катмардагы инсандар түшүнбөйт да, кандай жактары бар экенин, жөнөкөй жол менен мисалы кантип динди карманыш керек, ошонун аркасында жана орозону кармашты, орозо кармагандан кийин баягы кишенден агытылган кишидей эле кайра өзүнүн кылган адаттарына жүгүрүп кетпеш үчүн жөнөкөй жол менен дин кандай түшүндүргөн? Эми биз мындай аябай күтөбүз да. Мисалы үчүн бир сакал коюп койсо эле, о болду, бул тим эле уурдабайт, жаман сүйлөбөйт, ушак айтпайт, бирөөнүн көңүлүн калтырбайт, мушташпайт дейбиз да. Же болбосо ушу жолку салынып алган кыз деле, болду, бул троллейбуска түшсө ордун бошотуп бериш керек, сылык болуш керек, акырын сүйлөш керек, эч ким менен урушпаш керек дейбиз да. Жок, ал деле биздин коомдо адам да. Ал көп болсо жолук салынганда мүмкүн бир жума болду, мүмкүн бир жыл болду, бирок ал 25 жыл, 30 жыл ушул коомдо жүргөн да. Кыйкырып, сөгүшүп, жаман сөз сүйлөп, процентке акча алып, бирок ошол динге келип ал оңолоюн деп атат да. Анан ошол оңолоюн десе эле биз аны тим эле идеалдуу исламдагы адамды көргүбүз келе берет да. Жок, ал деле оңолуп атат. Акырындап мүмкүн бүгүн сөгүшпөй калат, мүмкүн эртең процентин албай токтотот, бул арам экен, мен түшүндүм, болду, бул ишти кылбайм. Анан наркыбыны жалган сүйлөгөндү токтотот, анан дагы күндөр өтсө
бой, мен өзүм нафсымды тарбиялайын, мен жакшыраак болоюн деп алар кадам аркасынан кадам өзүн жакшы жакка умтула баштайт да. Анан урдап жүргөн болсо кой мен урдабайын, жаман сөз сүйлөсө жаман сөз сүйлөбөйүн, динге кирдим аялым турган арам болот экен же күйөм турган арам болот экен, балдарымды сабабашым керек экен, бул мүмкүн эмес, кары картанга жакшы мамиле кылышым керек экен деп эми бул адамдык деле сыпаттар да. Анан ошол нерсени өзү тарбиялай баштайт да өзүн. Биздин аябай чоң коомчулукта бир көйгөй бар да. Эң биринчи көйгөй мага эмнеге мамлекет кылбайт деп баарыбыз мамлекетке тарынабыз. А бирок өзүбүзгө күскүдөн карап жооп бербейбиз да мен эмне кылдым мамлекетке деп. Анан экинчиси же болсо ошол мамлекет жакшы болуш үчүн мыйзамдарды аткарып атамбы, налогторду төлөп атамбы, тыйыны кылып атам, муну кылып атам, мусор тазалап атам, бак отургузуп атамбы, жакшы сөз сүйлөп атамбы, кошунамдын мисалы үчүн көңүлүн калтырган жокмунбу, же болсо ошондой нерселерди жооп бербейбиз да. Же болбосо кээ бир учурларда карап көрсөк ошол бир кыз жолугу салынып калса эле болду да, эгерде ал ырчы кыз жолугу салынса болду, эмне кырдайт бул арам, мындай кылбаш керек деп баштайбыз да. Ой рахмат, сен жолугу салындың, бул биринчи кадамың, дагы болот акырындап дегенди биз түшүнгүбүз келбейт да. Өзүбүз жолугу салынбасак деле ошого баарыбыз жатып эле комментарий жазабыз да. Анан ошо жазып аткан киши өзү дин эмне экенин билеби, мыйзам эмне экенин билеби, анан ошону билбей эле баарыбыз эле эксперт болуп кеткенбиз да. Бул дагы болсо биз адамдардын ушунчалык самооценкасы бийик, бирок билим деңгээли нөл болгондо билдирип атат да. Адамдар өзлөрүнүн адеп акылагына жооп бергиси келбейт, өзлөрүнүн кылган иштерине жооп бергиси келбейт, өзүнүн каталыгын көргүсү да келбейт. Бирөөнү эле көрүп турабыз да, лупабызды кармап алып эмне кылар экен деп. Анан өзүбүз эчтеке кылбайбыз да ошону оңолтуш үчүн. Ошондой эле азыр көп жаштар карап көрсөңүздөр, ошол мени ата энем мага тарбия бербептир да. Карасаңыз 60га чыгып калганда анан мен айтам да, ата энеңиз тирүүбү десем өтүп кеткен раматылык дейт да. А мен аябай күлкүм келет, сиздин ата энеңиз 18 жашка чейин сизди бакты, паспорт алганга чейин, 16 жашка чейин болду, рахмат деңиз. Детдомго берген жок, тамак ашыңызды алып берип атат, жазгы кышкы кийимиңизди алып берди, школго жиберди, курсагыңызды тойгузду, колунан келишинче кылды, жылуугө жашатты. Болду, шүгүр кыл. Ата энең сен 18 жашка бакканга чейин сен 18 жыл ошону бактыңбы? Памперс алып берип, күнүгө 3 маал тамак кылып, кийимдерин которуп, школго жиберип, жазгы кийимин, кышкы кийимин, кызым балдардан кем калбасын, балам кем калбасын деп аны үйлөнтүп баарын кылдың. Сен ата энең ошол нерсени кылдыңбы? Кылган жоксуң. Тарыхта эки жолу көйнөк алып берсем ошону айтып бүтпөйсүң дейм да. Ошон үчүн биз мындай адамдар өзүбүздү мындай кылчайып карап, анан 18ге чыктым мен, чоң кишимин, болду, мындан ары мен өзүм жооп берем. Эмнеге билим алган жокмун, мен өзүм күнөөлүүмүн. Эмнеге алган жокмун, эмнеге аракет кылган жокмун, эмнеге ас уктаган жокмун, эмнеге достор менен ас баскан жокмун деп өзүңө жооп бер. Ата энең ошо сага жооп бербейт. Биз ошол эки нерсени адамдарда стереотипти жок кылышыбыз керек экен да. Мамлекетке болгон нааразыны, анан ата энесине болгон нааразынычы. Биз ошол нерсени адамдардан жок кылсак, ар бир адам ойлонсо, мен эмне кылдым ата энеме? 18 жыл бактым, мен 18 жыл ар кошо бактым. Билбейм, мен Кыргызстанда андай адамдарды көрө элекмин, бакканчы. Анан бир айтта, же болбосо бир жылда бир эстеп, бир торт тууганда бир гүл алып барып коебуз, эле ошону жетишкенди көрөбүз да. Ал тамак ичиш керек, дары алыш керек, эмнеге ошону ойлонбойбуз? Өзүбүз бир кафеде отурганда ата энем ушуну жеп атабы деп ойлонбойбуз да. Ар бир адам өзүн тарбиялаш керек. Дин ошо да, сен өзүңө жакшы көргөн нерсени бирөөгө да жакшы көрүшүң керек. Ал ата энең болобу, бир тууганыңбы, кошунаңбы, эгерде сен ошол нерсени ал кишиге жакшы көрө албасаң, сен толук мусулман эмессиң да. Биз ошентип өзүбүздү тарбиялашыбыз керек да. Анан көпчүлүк эле адамдардан күтөбүз, бирок өзүбүз бир да кадам кылбайбыз да. Бир дагы кадам. Мен дайым айтам да, мисалы ушу Германияга барганымда дагы бүт адамдар аябай гүлдөрдү севишет экен, эшигин асты, балкон, эми үйлөрдүн баары эле гүл экен да. Мен ойлодум, анан сурадым да, муну ошол мэрияңар атайын, муниципалитет акча бөлүп ушу гүлдүн баарын тигип берип турабыз силерге десем, алар мени аябай таң калып карашты да. Жок, муну биз өзүбүз кылабыз дейт, балдарыбыз үчүн, өзүм үчүн, мага аябай жагат бул нерсе деп, и кошуналардын баары ошону кылат экен да. Өзүбүз ушул жерде отурабыз скамейкада деп.
Эмнеге биз ошону кылбайбыз? Мусурду ыргыта беребиз, терезеден деле ыргытабыз, этажкаларда ыргытабыз. Ошону эмнеге чогултуп, ошону эле балдар тебилейт, ошону эле өзү тебилейт. Сасыса өзү жыттайт да. Ошону жыйнап койбойбуз да мындай. Bir jarım saat vakit bölüp koyun içine, padis miritip koyunçu, o şerge iki gül tekip koyunçu, gül döp dursa, jakşı da, ay gel gele mitip, anday jok da, biz de eşiğiz jağıldı, boldu da, anan oşol dile çan uyuma girek de, oşol bir gül tekip, biz adamdardın dağımday, saznanyasın götürüşüz gerek bol otat da, ayabaycı. Misal, no, ait mayramı boldu o ploşette, oşol ar kimle alıp para ule, uyumdar alıp para ule, bürü borsoğun tarkatıştı, biz de borsoğun tarkatı 20 uyumu, bürü конфетин бирөө эмнесин алып келип берди. Балдар сонду ойношту. Эмнеси жаман, э? Мисалы, ар бирөөбүз эле бир 20 мороженый бар таркатсак колубуздан келет да. Кылып койсок болот, эмнеге кылбайбыз? Ошо эле дворуста балдарга ай мына айт марек болсун, келгиле жүргүлө мороженый алып берейин, печенье алып берейин деп мындай кылып койсок болот да. Билебиз ошол подъездибизде эки кемпир жашай, жашоосу начар. Ошолорго кирип келгиле белек чай ичип коюңуздар. Деп берип койсок болот да, бербейбиз да. Биз ошол нерсени үйрөнүшүбүз керек болуп атат да. Адамдардын баарына үйрөтсөк, мен ойлойм, Кыргызстанда жашоо жаман эмес да, аябай эле жакшы. Канча мамлекеттер кыдырып жүрөт, шүгүрчүлүк да. Бирок биз ошону адамдардагы кичине жүрөктөрүн ачып, анан ошол мыйзам менен жашаганды үйрөтүшүбүз керек. Жакшы кылганды үйрөнүш керек экенин биринчи. Жакшы экен, бул жакта дагы көрөрмандар жазып атат. Саламатсызбы, жолго жамынып алып эмне иш кылып жүргөнүн билишпейт, ушуга кичине көңүл бурсаңар дейт. Жоолуктун аркасында жаман иш кылган эми баягы беш кол тең эмес да. Жогоруда айтпадыкпы биз негизи эле баягы адамдар бир жаман жакты караганга көнүп алыптырбыз. Өзгөчө кыргыздар бир жыгылып кетсең ошону кеч келет, бирок миң жолу түз басканды айткыбыз келбейт да. Айткыбыз келбейт. Ошондой өңүттө айткан экен эми баягы жоолуктун аркасында жамынган инсандар баягы жаман иштерди кылгандарга. Эми андай деле жок эмес да, беш кол барабар эмес да. Көп эле адамдар ошо жаңы кирип оңолуп аткандар, сакал коюп аткандар, мүмкүн мурун сигарет чекчи, арак иччи, кээде сакал коюп ичип аткандарды көрсө эле сакал коюп да арак ичип атат дейбиз да. Эми ал инсан да акырындап оңолот. Акырындап таштайт ошонусун, биз дуа кылып туралы да. Ошол жолук салынган кыздар деле эми адегенде ошол жолук салынгысы келди, жүрөгүндө мүмкүн орозу кийин же болсо бир даават уккандай жүрөгүнөн бир ыйман оңолуп кой салынып алайынчы деди. Анан акырындап ал өзүн тарбиялайт да бул нерсегечи. Ошого чейин да айттым го, ошо ислам дининин толук түшүнүшүн билим алыш керек да. Мисалы, мен деле ислам университетинин 5 жыл окуп бүттүк биз. Бирок бүткөндөн кийин деле канча илим алып атабыз да. Анткени бизге мындай ислам университети базовый билимдерди берди, а бирок ошону эми жашоодогу тажрыйба, ар кандай бир ситуацияларга түшүнүш үчүн, ошого жооп алыш үчүн өзүң изденишиң керек да. Ар кандай мисал үчүн биз окуп атканда азыркыдай технология жок эле, тикток жок эле, тиги жок эле. Мунун чыкканына бир 5 эле жыл болду да, баарыбыз эле азыр инстаграм, фейсбукка мурун көп чыккан дурус эмес дечилик, азыр бул эми бир дааваттын бир чоң бир багыты болуп атат да азырчы. Аякка чыкпасаң жаштар көрбөй калат экен. Ошондой нерселерди адам акырындап оңолот да, ошо жоолук салынгандар деле. Бирок албетте бул жерде ошол никап маселеси азыр масс медиада аябай каралып атат да. Ошого дагы бир көңүл буруп коюшубуз керек. Мүмкүн диний окуу жайларда ошо никап кийүүнүн кереги барбы деген маселелер да. А мүмкүн мындай адамдар өзү кие бергенге өзүнүн эмеси, бирок ошол медреселерде кандай болот, анткени булардын да бир формаларын кийгизип, буларга да бир патриоттулукту, анан элдин да жүрөгүн чүрбөгөндөн бир орто чоо кийингенди дагы биз үйрөтүшүбүз керек да. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошо ар бир хутбада ошо ага берген чапандарды кийип чыгып көргөзгөндө, демек ар бир улут өзүнүн кийимин кийгенге ислам дини тыюу салбайт. Ошон үчүн адамдарды чочушпаш үчүн мүмкүн биз өзүбүздүн да кийимдерибизди кийебиз, өзүбүздүн да колориттерибизди көтөрүп чыгабыз. Бирок биз бул маселени көп алып чыктык 25 жыл бою
30 жылга жакын алып келетабыз, бирок ошол улуттук кийиниш да өтө кымбат болот да. Анын бир чапаны эле канча турат, андан көрө биздин көп кыздарыбыз эле Кытайдын эле 200-500 сомго хижабын кийип алат, арзан да. А мисалы үчүн кыргыз чапанын кийиндесин 5-10 миң сом. Аны баарыбыз эле кий албайбыз да. Бул экинчи жагы да. Мүмкүн муну дагы дизайнерлер иштеп чыгып, арзаныраак мындай эл көтөрө ала турган кооз, анан мындай театрализован эмес, күнүмдүк жашоого кие турган, ошого ылайыкташтырып киргизсе ойлойм жаштар муну ээчит болуш керек. Азыр мына Анжелика Кайратовнан дагы мындай бир кызыктуу баш кийимдер да чыгып атпайбы? Жаштар аябай жактырып кийип атат да. Мүмкүн ошондой дагы бир кыргызстан ошондой колориттер менен алып чыгып атышат да. Мүмкүн ошол дагы акырындап бир модага кирип жаштарыбыз ошондой кийинип калгысы бардыр. Эми муну тандашат да, анан көпчүлүк айтат ошо элечек кийбейсиңерби деп мага көп претензия коюшат да. Бул эми элечектин дагы тарыхый өзүнүн бир орду бар да. Биз көчмөн эл болгондон кийин анан 15-20 метр материалды башыңа ороп жүрүшлүк, ал болсо ошо тоого чыкканда төрөсө баласына, анан канчалык элечеги жука болгон болсо буну көп балалуу аял деп. Эми азыр күнү түнү магазиндер иштейт, анан 20 метр материалды башыңа ороп жүрүш шарт эмес го. Анан азыркы жолук бул ошол элечектин эле бир мындай жөнөкөйлө турган формасы да. Жаны менен бир троллейбуска чыга албайсың, маршруткага чыга албайсың. Ошон үчүн ал коомчулукта күнүмдүк жашоодо популярный болгон жок да. Албетте анын бир театрализованный тойлорго, бир жактарга апаларыбыз кийип жүрөт. Бул жакшы нерсе, бирок аны дагы мындай дайыма кие албайт экенсиң да. Азыр эми ошондой кеп такыяларын мындай бир киргизгенге аракет кылып атышат ошол формаларды дагычы. Эми акырындап бул деле мен ойлойм мындай сиңет болуш керек деп. Негизгисинен баягы көч барабар оңолот дегенде көч жылыш кетип баратат, жакшы жагына кетип баратат, ага биз кубанычтабыз. Эми эфирибиз да соңуна чыгып баратат. Кайра эле кайтып келсек, биздин көрөрмандар түшүнбөй эмне жөнүндө болуп атат деп калса керек, биз 30 күндүн аралыгы, 30 күндүн пайдасы жана андан кийинки 6 күндүктүн 1 жылдыктын соо кандай деген дагы бир сыйра кайталап көрөрмандар түшүнчүлүгүн да, 6 күндү кандай кармаса болот, анан 30 күндүн пайдасы, ошол 1 жылдын пайдасын айтып атасыз. Негизи эле бул ошол бул хадисте айтылган ошол орозону Рамазандан кийин Шавваль айында 6 күн кармаса бул жакшы, эгерде ошол орозону толук кармаган болсо Рамазан айында. Эгерде Рамазан айында толук кармабасаңыздар, анда казасын кармап бүткөндөн кийин 6 күн Шавваль айынын орозосун кармап коесуздар. Күнүмө күн кармашлык жакшы, же аралатып да кармасаңыздар болот. Бул ошол кармаганыңыздар 1 жылдык кармаган орозонун соуна тете болот да. Ошон үчүн кимди мүмкүнчүлүгү болсо, иншаалла ден соолугу болсо, ушул Шавваль айында 6 күн орозону кармап коюңуздар демекчимин. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Таңертең келип ушундай бир жакшы маек куруп бергениңиз үчүн, кыргыз элине бир азыркы учурда керектүү кепти козгоп жакшы нерсени айтып бердиңиз, ыраазычылык билдиребиз. Кудай таалам сизди кем кылбасын, экидегиле бактылуу берип жакшы бир кызматыңыздын аркасында кыргыз элине кызмат кылып жүрөбүз дейбиз, ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу телекөрөрмандар, мына ушундай 30 күндүн аркасында 6 күн 1 жылдык орозого соуна ала турган мыкты бир теманын алкагында жакшы бир сүйлөп берип, өзгөчө биздин көрөрмандарга керек болуп турган учурда чогуу алып берди деп ишеничтүү айтабыз. Биз эфирибизди жыйынтыктабайбыз. Бизде келип өткөн мейманыбыз Мутакалим коомдук фондунун жетекчиси Жамал Фаратбек кызы эжекебиз болду.